Салам, урматтуу достор! Мынакей, бүгүн бизде 14-февраль күнү акция болуп жатат. Орус тили китептери. Бул китептерди биз региондорго жөнөтөбүз. Урматтуу достор, сиздер дагы заказ кыла турган болсоңуздар, мына ушинтип жөнөтөбүз. Бул региондорго кете тургандарды ушундай кылып упаковкалап, жакшылап, суу тийбегидей кылып, сыртына номерин жазып, посылка кылып, сиздерге салып жиберебиз. Бүгүн бизде булар жалаң региондорго заказ болгондор. Сиздер дагы заказ кылсаңыздар болот. Эртең дагы бир күн бар, 15-февраль күнү дагы акция болот. Урматтуу достор, заказ кыла турган болсоңуздар, биз сиздерге салып жиберебиз. Ал эми Бишкек шаарында болсо, Бишкек шаарынан заказ кыла турган болсоңуздар, биз мынтип упаковка кылбастан эле, монтип эле алып барып беребиз, сиздерге доставка кылып беребиз. И баса бизде бүгүн бир өзгөчө заказ бар. Бул Казакстандан, Алматыдан Алмаз деген жигит Казакстандан, Алматыдан заказ кылган. Буюрса, мына биздин орус тили китептерибиз биринчи жолу казак бауырларыбызга кетип жатат. Кудай буюрса, Казакстанда дагы окуй турган адамдар бар экен. Ошондуктан сиздер дагы алыңыздар, сиздерге дагы чоң пайдасын берет.